Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Бүгүн 30 сентябрь күнгө жума, жума намазыңыздар кабыл болсун, урматтуу Ноокат шаарынын тургундары. Ош областы, Ноокат районунан баарыңыздарга ысык салам айтабыз. Бүгүнкү түштөн кийинки курстар менен тааныштырабыз сиздерди. Окуган жума намазыңыздар кабыл болсун, урматтуу кыргызстандык туугандар, чет өлкөдө иштеп жүргөндөргө кутман кушпак күнүңүздөр менен демекчимин. Баарыңыздарды азыр бүгүнкү жума күнүндөгү обедтеги курстар канча болуп калды экен, обедтен кийинки курстар менен тааныштырып кетебиз. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ноокат кабар 24 дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Азыр жума намазынан чыгып эле Дос Кредито банкка келип, Дос Кредито банкта 81,00 доллар, 79,00, 79 сом 50 тиын евро, а 1 сом 32 тиын рубль экен. Казак теңгеси 0,11 тиын экен. Азыр биз Кыргызстан банкка барабыз. Кыргызстан банкта канча экен, ошол жерден көрүшөбүз. Кыргызстан банкта деле 80 сом 30 тиын доллар, 78,00 евро, а 1 сом 32 тиын рубль экен. Казак теңгеси 0,11 тиын экен. Азыр Бай Түшүмгө барабыз. Бай Түшүмдө канча экен, ошол жерден көрүшөбүз. Бай Түшүм банкка келип, Бай Түшүм банкта 82,00 доллар, 79,50 евро, 1 сом 32 тиын рубль экен. Бүгүн, урматтуу туугандар, рубль жума күнү түшөт. Жалпы болгондо, кудай кааласа, понедельник күнү көтөрүлүп калышы мүмкүн. Бүгүн, эртең базар күнү түшөт. Жалпы болгондо, чет өлкөдө иштеп жүргөн мигранттар, аман эсен иштеңиздер. Баарыңыздарга тынччылык, аманчылык каалайбыз. Кайсы өлкөдө болсоңуздар да, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ноокат кабар 24 каналы сиздер менен коштошпойт. Дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Сиздерге Эко Ислам банкка келдик. Эко Ислам банкта 80 сом 50 тиын доллар, 77 сом, 77 сом 00 евро, а 1 сом 30 тиын рубль экен. Бул жерде рубль түшүп кетиптир, урматтуу туугандар. Алмаштыра турган болсоңуздар, Бакай банк, Бай Түшүмгө барып алмаштырыңыздар, ал жерде кымбатыраак экен, Азия банктарда кымбатыраак экен. Ноокат кабар 24 каналы сиздер менен бүгүнкү түштөн кийинки курстар менен тааныштырышты аяктады. Сиздер менен сак саламатта болуңуздар, эч качан оорубаңыздар, дайыма өлкөбүздө тынччылык жана аманчылык болсун. Ноокат кабар 24 эртең көрүшүшөт, сиздер менен эртең кечээ коштошот. Саламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчимин. Баарыңыздарга тынччылык, аманчылык каалайбыз. Эртең көрүшүшө, тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Кайсы өлкөдө болсоңуздар, тынч болуп, лайктардан басып, комментарийлерин жазып коюңуздар. Ноокат кабар 24 каналы дайыма сиздер менен кызматыңыздарда. Саламу алейкум.